Eki baş duvarcılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başını kessek, hayra ikinci baş ösüp, hale toplama edilir. Korrupsiyanın ayırışkan köş bulantıda. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Кыргыз автожол ишканасынын жетекчилиги 10 миллион сомдон ашык каражатты кымырып алган. Башкы прокуратурадан билдиришкендей, Бишкек шаардык прокуратурасы тарабынан транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасында текшерүү жүргүзүлүп, анын жүрүшүндө 10 миллион 263 миң сомдук бюджеттик каражаттарды мыйзамсыз которуу жана ыйгарып алуу фактысы аныкталган. Алсак Бишкек Нарын Торугар Туна жол башкармалыгынын номер 32-чи жол тейлөө мекемесинин башчысы жана Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын директору кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, ИЭ жоопкерчилиги чектелген коомунун кызыкчылыгын лабирлөө менен мыйзам талаптарын одоно түрдө бузуп, 2020-2022 жылдар аралыгында ИЭ жоопкерчилиги чектелген коомуна бюджеттик каражаттардын эсебинен 24 миллион 450 миң сом которуп жиберишкен. Бирок көрсөтүлгөн мөөнөт ичинде аталган подряд чеч жүзүндө 15 миллион 889 миң сомдук гана иштерди аткарган. Мындан сырткары салык мыйзамдарынын талаптарын бузуу менен ИЭ жоопкерчилиги чектелген коому көрсөтүлгөн мөөнөттө 1 миллион 702 миң сом өлчөмүндө мамлекетке киреше болуучу кошумча нарк салыкты жашырып төлөбөй койгондугу аныкталган. Натыйжада мамлекетке жалпысынан 10 миллион 263 миң сом өлчөмүндө материалдык зыян келтирилген. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен Бишкек шаарынын прокуратурасы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 3 беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.